Саламатсыңарбы, Билесиң кейжинин көрөрмандары! Билем, рекламадан тажадыңар, бирок мен бере турган бүгүнкү маалымат аябай пайдалуу деп эсептейм. Кеттик. Сейфтик ячейка деген эмне? Бул 24 саат ичинде сиздин баалуу буюмдарды сактоо кепилдиги. Сейфовый ячейкага эмне салса болот? Мисалы, сиз путешествияга барам десеңиз, үйдө жаткан баалуу буюмдар, жанакы алтын, бриллиант, баалуу кагаздар, наличный акчаңар болуп, үйдө сактоо камкор корксоңуз, сиз деген биздин банкка келип ячейка салып койсоңуз, биз ал сиздин буюмдарды сактап беребиз. Бирок ит менен мышыктарды албайбыз. Андан дагы 1-октябрдан баштап бизде акция болуп атат. Баардык сейфовый ячейкаларга 50% арзандатуу. Ошон үчүн жаңы жылга чейин келип сактап кетсеңиз болот.